Престор! Саламатсыз ба, жолдоштор? Сулап болуңуз, жолдоштор! Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ар бир кызматкерлери аттестациядан өтүп жатат. Мындай баалуу аракети Жалал-Абадта кечетен башталган. Өтүп жаткан аттестациянын максаты аскер кызматкерлеринин иш тажрыйбасын жана билим деңгээлин баалоо жана жогорулатуу болуп эсептелет. Анда жакшы тапшырган кызматкерлер мындан аркы кадр резервине алынып, кызматынан жогорулатууга сунуш берилет. Аттестациядан өтпөгөн кызматкерлерге атайын 3 айлык даярдык берилет. Ал 3 айлык даярдыктан толук даярдык кайсы этаптар боюнча бул башынан баштап кайра тапшырып беришет. Бул эми жаш курагына жараша нормалар бар. 3 километрли, 1 чакырым чуркоо ар бир возрастной категориясына жараша. Иш-чара теориялык, практикалык жана физикалык даярдыктан турат. Ушул тапта чуркоо, турникет тартылуу, өңдөө, күч көнүгүүлөрү жасалууда. 1-чи, 2-чи, 3-чү группаларга бөлүндүк. Бөлүнгөн группалардын негизинде ушул 100 метровка турник, 3 километрди чуркоо иштери тапшырылып атат. Бундан сырткары ушул атайын министрликтен түзүлгөн комиссия тараптан ар бир аткарылган иштер тыкыр көзөмөлдөнүп, кызматкерлерге өзүнүн деңгээлине жараша баалар берилүүдө. Ал эми практикалык жактан кызматкерлер өрт өчүрүүчү ыкманы көрсөтүп беришсе, теориялык даярдыктан тест тапшырышат. Мындагылардын айтымында өзгөчө курдалдар министрлигинин Жалал-Абадтагы кызматкерлеринин билим деңгээли жогору деп айтууга болот. Жобого ылайыктуу 60% өйдөп алган болсо, биздин өзү курамдын деңгээли болот. Азыркы учурда ошо өзү балдар өтүп атышат, даярдыктары аябай жакшы көрүшүптүр. Ортодон өйдөрүп жыйынтык болуп атат деп мен эсептейм. Белгилей кетсек, аттестация өзгөчө кырдаалдар министрлигинде 3 жылда 1 ирет өткөрүлөт. Жаңылай Болотбекова, Жанузак Нурдавлет уулу, Жалал-Абад шаары.